Birinci cümüş günde Sadın Nurgızoviç bir top ukazlar kol koygon, alardın biri jaңы мамлекеттик кадр саясаты жөнүндө. Бул указдын негизги маңызы, мааниси мындан ары мамлекеттик жана муниципалдык кызматка ар бир жаранга шарт түзүү, жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу. Ошондой эле келем деген ар бир адамдын кесипкөйлүк жана моралдык, адеп-ахлактык сапаттарынын негизинде гана ишке жайгаштыруу, ишке тандоо принциптери калган. Андан тышкары мындан ары кандайдыр бир себептер менен өз кадыр баркын жоготуп алган коррупциялык иштерге аралашкан адамдардын мамлекеттик жанагы муниципалдык кызматтарга дайындалуусуна тыюу салуу жөнүндө нормалар бар. Эми бүгүн сиздерге жеткире турган иш-чаранын негизги маңызы жакынкы күндөрү райондук мамлекеттик администрациялардын башчыларын, акимдердин жана алардын орун басарларынын аттестациялоо башталат. Март айынын 9-unda биз түзгөн графикке ылайык биз жер-жерге чыгып атайын түзгөн комиссия аттестациялоону баштайбыз. Бул максатта Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн атайын токтому даярдалып чыккан. Ал жерде аттестацияны өткөрүүнүн тартиби, аттестация өткөрө турган комиссиянын курамы, андан тышкары мындан ары ошол мамлекеттик администрация башчыларынын кызматына, алардын орун басарларынын кызматына дайындоо үчүн кадрлар резервин түзүү тапшырмалары коюлган, жоболор бекитилген. Биз ушул комиссиянын иш планына ылайык ушул март айынын 9-unda баштап жер жерлерге чыгып аттестация жүргүзүүнү баштайбыз. Аттестациялоо бир топ этаптардан турат. Биринчиси жер жерлердеги кыргыз өкмөтүнүн ыйгарымдуу өкүлдөрү ар бир аттестация өтө турган адамдарга мүнөздөмө даярдап комиссиянын дарегине жиберет. Ал жерде ар бир адамдын ишмердиги боюнча жана жеке моралдык, адеп ахлактык сапаттары жөнүндө толук кандуу маалымат берилет. Андан тышкары комиссия башка тиешелүү органдардан да кошумча маалыматтарды сурап алууга укуктуу. Андай маалыматтар да жыйналышы мүмкүн. Андан кийин ар бир аттестация өтө турган адам Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызмат кадрынын жер жерлердеги тестирлөө борборунда тест өткөрүшөт. Тестирлөөдөн өтүшөт. Мыйзамдарды билүү боюнча анан ал талапкерлердин жеке сапаттарын аныктоо боюнча биздин тестирлөөнүн түрлөрү бар, ошондон өтүшөт. Андан кийин гана комиссиянын курамы менен аңгемелешүү болот. Аңгемелешүүнүн жыйынтыгы менен чечим кабыл алынат. Ошол ээлеген кызматына ылайыктуу жакшы дегендерди мындай резервке киргизүү боюнча сунуш берилиши мүмкүн. Экинчиси жөн гана ылайыктуу деп, үчүнчүсү ээлеген кызматына ылайыктуу эмес деп. Ошол сунуштардын баардыгы протоколдук негизде такталып, комиссиянын колдору коюлуп, анан өкмөткө өткөрүлүп берилет. Комиссиянын курамына ошол Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын жетекчилиги, Кыргыз Республикасынын президенттин аппаратынын жетекчи кызматкерлери, Жогорку Кеңештин депутаттары, жер жерлерде убагында ушул аким болуп иштеген кең тажрыйбалуу биздин кадыр бартуу ардагерлерибиз кирмекчи. Негизинен комиссиянын ишин башынан аягына чейин ушул мамлекеттик кадр кызматы алып барат. Адегенде биз жанагы суроолорду, аттестация өтө турган суроолорду аныктайбыз, графикти бекитебиз, баягы аттестация өтө турган адамдардын тизмесин да бекитебиз. Ал бүткөндөн кийин жыйынтыгын ушул өкмөткө өткөрүп беребиз. Ошол эле мезгилде аттестация менен бирге бир эле учурда ушул райондук мамлекеттик администрациянын башчыларынын, акимдердин жана ошол алардын орун басарларынын ордуна кызматка дайындоо үчүн кадрлар резервин түзүү жүрмөкчү. Конкурсту биз жакын күндөрү конкурсту жарыялайбыз, баардык массалык маалымат каражаттарына чыгарабыз конкурстун шарттарын. Өзгөчө айтып кете турган нерсе, аким болом же акимдин орун басары болом деп каалаган ар бир жанан кайрылуу акысы бар. Ким өзү билимим жетиштүү, тажрыйбам жетиштүү, мен ушул конкурска катышам дегендердин баардыгына эч тыюу салуу жок, толугу менен келип туруп катышып ошол кадрлар резервине кирүүгө укугуңуздар бар.
Tartibi bayağı uluttu kadrlar üzerinde düşkündü öyle. Adegende toluğu menen biz dokumentlerde karap çıkabız. Bilimin, tajribasın, basıp ötkön yolun, anan giyin janagılı reputasyasın, tazalığın degendey. Andan giyin biz allarda janagınday testirlüden ötközöz. Bilim dengeni tekşerebiz, jana jeke sapatlarında tekşerebiz. Andan giyin bizden şu komissiya bizde мамлекеттик кадр кызматында комиссия бар жана улуттук кадрлар резервин түзгөн. Ошол комиссия карап чыгат дагы жыйынтыгын өкмөткө өткөрүп беребиз. Мындан ары ошол комиссия кадр резервинде турган адамдар гана ошо аким жана акимдин орун басары болуп дайындоого сунуш кылынмакчы. Урматтуу журналисттер, бул баягы Садыр Нургузовичтин шайлоо өнөктүгүндө жарыялаган программасынын алгачкы этабы. Мындан ары мамлекеттик кадр кызматтарынын бир топ мыйзамдарын долбоорлору даярдалган. Ал ушул областтык бийликтер боюнча бүгүнкү күндө алар жанагы өкмөттүн ыйгарымдык өкүлдөрү деп аталып жатпай, ошолорду кайра карап түзүп чыгуу боюнча, андан тышкары республикалык деңгээлдеги жетекчилердин алардын орун басарларын дайындоо принциби боюнча, министрликтердин алардын орун басарлары боюнча баягы бизде 600'ге жакын Кыргызстанда жогорку деңгээлдеги административдик жетекчилик кызматтары бар. Ошолордун дайындоо тартиби ошо өкмөт менен бирге бизге ошол жарлыкта тапшырылган бул долбоорлордун бул мыйзамдардын долбоорлору даяр, өкмөттүн токтомдорунун долбоорлору даяр. Биз жоболорду да кайра иштеп чыгуу боюнча даярдап киргиздик. Жакын күндөрү каралып, өкмөт тарабынан анан жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынса, кийинки жогорку деңгээлдеги жана кызмат орундарын дайындоо тартиптерине өтөбүз.